görünmesin. İslam deniyor. Ali Cenab-ı Wedding Ош Тартулай. Бир ғана күн. Өзбек эстрадасының мега жылдызы Асода Нурсаидова. Эксклюзивтүү чай концерт Тартулай. Концерт 5 март күнү Эльдорадо Гранд ресторанында болуп өтөт. Алып баруучу Аман Ибраев. Концертти элеме бичлер тобу коштойт. Демирчилер, фотостудия Гули, Диля косметолог Ош, салон Жаркынай, декор Самурай 0001. Башталышы 18:00. Байланыш үчүн телефон номер 0990 62 0000.